Дени сак улут, дени сак өлкө. Тилекке каршы Кыргызстанда саламаттыкты сактоо тармагы көп убакыттан бери өкмөттүн камырган кайдыгерлигинен улам жабыркап келет. Көпчүлүк жарандар ак халатчандарга болгон нааразычылыгын соц тармактар аркылуу билдиришкени менен бул системада алгылыктуу өзгөрүүлөрдө коомчулук байкаган жок. Анын себеби эмнеде? Жетишсиз кадрлардабы же айлык майнанын аздыгыбы? Башкы байлык адамдын ден соолугу биринчи орунда турат. Ага түздөн-түз себепкер болгон ак халатчандар бейтапты жакшы кабыл алышы үчүн кандай шарттарды түзүп берүү керек? Канткенде медицина тармагы Кыргызстанда өнүгөт. Эмне үчүн Кыргызстандын медициналык окуу жайларын башка өлкө кара тизмеге киргизди? Бул жана башка суроолорго бүгүнкү көрсөтүүбүздө жооп издейбиз. Алгач студиябыздын коногу менен тааныштыра кетели. Алымкадыр Бейшаналиев, Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министри. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Алгач урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн саламат сактоо тармагынын бүгүнкү абалы туурасында кеп сөз кылмакчыбыз. Учурча көрсөтүүсүндө сиз дагы өзүңүздүн телефон чалып, ой пикириңизди билдирсеңиз же болсо кызыктуу суроолоруңуз болсо берсеңиз болот. 0312 шаарыбыздын коду 56 56 72 телефон номерине чалып, кызыктуу сурооңузга жооп алсаңыз болот. Алымкадыр мырза, алгачкы суроо төмөндөгүдөй: саламаттыкты сактоо тармагынын бүгүнкү абалына кандай баа бересиз министр катары? Саламаттык сактоо тармагында баардыгыбыз могул июнь-июль айындагы Кыргызстандын трагедиясынан эле билдик абдан начар абалда экенин. Себеби биздин больницалар, ошол эле кезде дары дармектер жок болгондуктан, биздин медиктер жетишпегендиктен ушул июнь-июль айында канча деген адамдар ооруп, канча деген адамдар каза болуп, өзүбүздүн жанакы жаш балдар, волонтерлор жардам бербегенде мындан да көп кырсыкка учурамакпыз. Мен ойлоп атам, азыркы кездеги саламаттык сактоо эмеси чоң реформа кылыш керек. Антпесе мындай бойдон калтырганга болбойт. Бүгүнкү күндө реформага муктаж. Эми ошол кездеги сиз айтып жатпайсызбы, азыр мынакей март айынан башталды. Жай айларында буга чейинки ошол министрлик ушул пандемия убагында бир топ мүчүлүштөрдү кетир жана бул ушундай кырдаалга даяр эместигин да билгизип койду да. Учурда мынакей азыркы учурда саламаттык сактоо тармагындагы абал туруктуу же болбосо жакшы деп айтканга болобу? Биз ошол июнь-июль айындагы канча ката кетиргендин, трагедиянын болгонун изилдеп чыгып, азыркы кезде ковид боюнча пандемиянын экинчи волнасы жүрүп атат, ошого даярдыктарды көрдүк. Билип атасыздар, сентябрдын аягында, октябрда, ноябрда баягы шайлоонун, андан кийин митингдин, андан кийин той тойлордун көп болгонуна жараша биздеги оорулар көбөйүп кетти. Себеби күнүгө 500 600 700 чейин ковид оорусу менен ооруп атты. Ошол эле кезде биз саламаттык сактоо министрлиги баардык ооруп аткан бейтаптардын убагы менен дарылап, жата тургандарын тиги больницаларга жаткырып, дары дармектер менен камсыз кылып, ошол эле кездеги биздин медиктерди средство индивидуальной защиты деп коет, ошол менен бүт баарыбыз камтыладык. Азыркы кезде дары дармектер средство индивидуальной защиты бир 3 ай 4 айлык запасыбыз бар. Чоң рахмат. Эми акыркы мезгилде мына ошол айдагы кыйынчылыктардан улам, ошонун кесепетинен улам мынакей көп мүчүлүштөр кетти. Алардын бирөөсү мынакей азыркы учурда Финполдагы бир мыйзамсыз аракеттерди изилдеп чыкты. Ошол боюнча суроо бергим келип жатат. Тез жардам унааларын 1 млн долларга кымбат алгандыгына иш козголду деп жатат да маалыматтар боюнча. Бул боюнча кандай маалыматыңыз бар жана тез жардам унаалары алынып жатканда министрлик көзөмөлү кылабы негизи эле? Буга чейинки же азыркыбы негизи эле? Тендер боюнча ойноп атканда саламаттык сактоо министерствосуна өзүнүн ошол тендерди комиссиясы бар. Комиссиясы бар. Аны биздин саламаттык сактоо министерствосунун министрдин замы жардамчысы алып барат. Азыркы кезде мынакей 13 ошол машина скорой помощи келген боюнча Финпол иш козгоп, биздин ошол кездеги сатып алганга катышкандар барып жооп берип атышат. Эмне үчүн?
биздики кымбатыраак алынып калды дегенде. Мен ойлоп атам, бул суроону ошол следствиянын органдары чыгарганда гана ким виноват, эм үчүн алынды же болбосо ошол кездеги баа, ошондой тиги скорый помощтор ошол баада турат беле, ошого жоопту биз да күтүп атабыз. Как министр катары мен да күтүп атам. Качан тыянак чыгат кодо. Же мен бул суроону бергенимдин себеби буга чейинки мынакей сизге чейинки келген министрликтин түзөнтүз негизинен тиешеси бар экен демек. Бар, министерствонун бар тиешеси. Анткени маалыматка караганда мамлекеттик бюджет жалпы жонунан 1 миллион долларга зыян тарткан экен да. Буга байланыштуу кызматтык абалын кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча кылмыш иши козголду деген маалыматтар азыр Финполдон берилип жатат. Кийинки суроого өтсөк, медициналык кызматкерлерге пандемия учурунда компенсация төлөөдө бир топ нарашылыктар пайда болду. Жетекчилик төлөнү берилди дейт. Интернет блогторунда жанагы эле айрым медицина кызматкерлери төлөнгөн жок деген деле коңгуроо кагып жатат да. Бул боюнча маалымат. Мен министр болуп келгенден кийин ушул суроону көтөрүп чыктым. Азыркы кезде бизге 2400 акт деп коет. Ушул медицина кызматкерлери ооруп калдык деген акт келген. Бүгүнкү күнгө 479 адамга 200 миңден сом төлөнүп берди. 130-тукун документтерин биз кол коюп берип, мынакей акчабыз бар төлөнүп атат. Ошондой эле 29 медик кызматкерлери каза болгондордун туугандарына 1 миллиондон төлөп бердик. Мен ушуну билип туруп бир демалышка керек болсо андан дагы узартып берип өзүмдүн приказым менен ошол комиссиядагыларды бошотуп астында башка работа өзүнүн астында работа бошкоруп туруп бир кабинет берип азыр биз иштетип атабыз. Мен ойлоп атам бир 10-15 күндүн ичинде баардык бизге келип түшкөн документтердин баардыгын биз карап беребиз. Бирок ошол жерде комиссия карап атканда өкмөттөн түшкөн 8 пункт бар. Ошол пункттун эгер бирөөнө же экөөнө келбей калса биз кайра документтерди кайтарып берип, ал кайра келгенче кайра туура болбой калса кайра кайтарып берип атабыз да, ошондой болуп азыркы кезде көбү узарып кетти да. Анан экинчиден эмне үчүн төлөнбөй калган себеби август, сентябрларда каражаттын жоктугунан каралбай калыптыр. Мен келгенден кийин өкмөткө биз кайрылдык. Бизге 200 ошол төлөөнгө 228 миллион акча берилиптир. Бизде азыр 104 миллион акчабыз бар. Дагы биз өкмөттөн дагы бир 500 миллиончо акча бергиле. Биз ошондо каралган документтер каралгандан кийин төлөп бергенге биз даярбыз. Демек алардын эмгеги бааланбай калбайт. Бааланбай калбайт. Рахмат. Эми кезекти жанагы ошол соц тармактарда дагы бир көйгөйдү жараткан дагы бир суроолор пайда болду да. Эмне үчүн Кыргызстандын медициналык окуу жайлары Пакистандын кара тизмесине кирип калды деген суроо берим келип жатат да. Ошол эле учурда жакында дагы бир жаңылык чыкты, кайра айрым бир окуу жайлар тизмеден алынды дейт. Кирип калган себеби эмне деп ошол боюнча айта кетсеңиз. Бизде азыркы кезде 16 медвуз бар. 16 медвуздун баардыгы ошол студенттерди даярдашат. Кээ бир вуздар бар, өзүнүн клиникалары жок болуп, берген мугалимдердин да баягы профессорский преподавательский составда коет, ошолор дагы аз болгондуктан мен ойлоп атам ушунун айынан чыгып калды. Эмне үчүн эле Пакистандан бияктан бизден бүтүп кеткен пакистандык студенттер өздөрүнө барып экзамен беришет. Ошондо барып бергенде, экзамен бергенде алардын алган билими бизден алган билими тигилердин экзамендеринен өтпөй калып ошондо биз тизмеге киргенбиз. Бирок биз мен министр катары пакистандык жака кат жөнөтүп Кыргыз мамлекеттик медицина академиясын, Кыргыз Славянский университетин ошону анан МУК деп коет Международный университет Кыргызстанда биз ошо кат жөнөттүк эле. Ал жердегилер карап биздин студенттерди ошол бизден бүтүп кеткен студенттердин билимин карап туруп бизден ошол кара тизмеден алып койду ошол 4 вузду. Калгандарын болсо азыр комиссия иштеп атат. Ошондой эле Пакистандан дагы азыр комиссия келатат. Келип кайсы университетте же кайсы
Akademiyada Pakistan'da okut degen ошо эки комиссиянын токтому чыгат деп ойлоп атабыз. Эми учурда ошол бизди кара тизмеге киргизген ошол Пакистандан канча студент окуйт, бизди билим алышат? Эми ар бир медакадемия, ар бир частнылар болсо бизге мындай башы бейт, отчет бербейт. Канча студенттер, канча окуп аткандары, алар өздөрүнүн эле ишинде болот. Ошон үчүн мындай маалымат менде канчасы окуп атат деген жок. Демек, бул жерде кимди күнөөлөсөк болот? Ошол жанагы мамлекеттик медициналык окуу жайларга өзүнүн кедерисин тийгизип жаткан жеке медициналык окуу жайлардын таасири тиеби? Жок, ошолор тийип атат да. 16 медицинский вуз бар. 16 медицинский вуз бардык даярдап атат. Анан кээ бир вуздар болсо өзүнүн баягы профессорский преподавательский состав, анан үчүнчү курстан кийин ар бир клиниканын өзүнүн практика өтө турган клиникасы болуш керек. Эми чын дегенде келерчи доктурлар баягы бейтап менен көрүп, бейтаптын баягы диагноз коюп, бейтаптарды көрүш керек. Хирург болом десе ошол операцияларды көрүш керек. А мен билип атам, көп ошол ачылган медвуздардын андай шарттары жок. Ошон үчүн билим берүү дагы кичине начарлаган үчүн Пакистандан ошол булар бүтүп кеткен пакистандык студенттер экзамендерин өтпөй калганда сертификат алып алышкан. Бул суроо кайра кайтып келесизби? Бизде азыр телефон коңгуроо бар деди эле, бирок алыстап кетти. Эми бул жерде мынакей өзүңүз көргөндөй канча кандайдыр бир убакытка кара тизмеге киргизди, бирок ошол мамлекеттик сиз санап берген ошол окуу жайларды учурда кара тизмеден алынды да. Алынды. Алынды. Рахмат. Азыр эми акыркы маалыматтар боюнча айта кете турган болсок, Германиядан кечээ күнү эле мына дарыгерлер келди деген маалымат чыкты коомчулукка. Эмне боюнча жолугушуу өттүңүз? Эмне боюнча маек болду? Кандай жаңылыктар бар ушул тармакта? Кечээ күнү мен Германиядан келген гуманитарный помощь деп коет, 150 миң ПЦРди ПЦР анализи менен диагноз кое турган ковидти алып келишти. Себеби бизде дагы алар жетишпей атты эле, ошолорду биз сурагабыз, ошолорду алып келип берди. Андан кийин эң дүйнө жүзүндө кыйын лабораториялар бар, институттар бар. Кох дегендеки, Сейрке дегендеки, тиги Германия, ошол жактан профессорлор келди. Ал мынакей бизде Бишкекте и Ош шаарында биздин ошол ПЦР анализин кылып ковидке диагноз коюп аткандардын окутушат. Кандай кылып, кандай кылып окуп, лекцияда окушат. Алардыкы бир 3 күн, 4 күндүккө созулат. Ошол 4 күн ичинде мен ойлоп атам, көп биздин лаборанттар и эпидемиологдор көп жакшы нерсени билип алышат. Бизде көрүүчүлөрдөн келген суроолор бар да, биз дагы кагазертине мына жазып алганбыз. Саламаттык сактоо министрлиги медициналык окуу жайларды көзөмөлдөйбү деген суроо да. Анткени келечекте медицина кызматкерлери чыгып жатпайбы? Биз кандайдыр бир мамлекеттик бизге караган медвуздарды биз көзөмөлдөй алабыз. Бул биринчи Кыргыз мамлекеттик медицина академиясы и Оштогу гуманитарный университеттин медфакультети. А калгандарды болсо бул өзүнчө частный болуп калган, аларды биз көзөмөлдөй албайбыз. Аларды ким көзөмөлгө алат? Билим берүү министрлиги. Билим берүү министрлиги лицензия берет, билим берүү министрлиги ошолор кандай шартта окутуп атышат, кандай эмелер бар, алар беришет. Бирок ошол эле учурда ошол жеке медициналык окуу жайлардан сабатсыз жана чала сабат медицина кызматкерлери чыгып жатпайбы? Бул дагы кыргыз медицинасына тийгизген таасири чоң да. Ошону айынан мына кара тизмеге кирип отурабыз деген. Биз ошо билим берүү министринин азыркы келген жаңы министр менен сүйлөшүп азыркы кездеги дагы бере турган медвуз ачабыз деген биздин жарандарга биз ушу мораторий кылып туралы деп атабыз. Себеби берки комиссия текшерип башка жанагы вуздарды канчалык алардын
даярдай турган мүмкүнчүлүгү бар экенин текшергенден кийин анан кийин кирип биз чечели деп атабыз да. Демек, саламаттык сактоо министрлиги менен билим берүү министрлиги алакада бир жеңден кол чыгарып, бир жагынан баш чыгарып иштей турган болсо, бул мынакей азыркы жаман көрүнүштөргө тыюу салса болот деген демек. Болот. Медициналык окуу жайлардагы студенттер окуу жайды аяктагандан кийин канча пайыз жумуш менен камсыз болот деген маалыматыңыз барбы? Бизде июнь-июль айындарда рыноктап коот биздин бюджеттен бүткөн, контракттан бүткөндөрдү кайсы аймакта кайсы медик керек болсо, ошолордун главврачтары келип биз менен сүйлөшүп контракт түшүп кетишет. Биринчиден бизден бюджетте бүткөндөр, аларды гана биз ошол эмелерди кызмат ордун таап бере алабыз. Бул мисалы 19 жылы 196 бүткөн, анын 90% биз жумушка орноштурдук. 2020 жылы 226 ошо бүткөн экен бюджеттерин, анын 85% биз бүгүнкү күндө кызмат таап бердик. Бирок эң бирок бүткөндөргө как министр катары айтарым, орундар бар. Бул аймактарда, алыска-алыска аймактарда, себеби алыска аймактарда мен Кыргызстан боюнча бардык больницаларды кыдырып чыктым. Карасам 50-55%ке чейин дефицит медиктерге ошол ооруканалар бар экен. Бул суроо кайра кайрылат. Саламкадыр мырза, азыр бизде көрүүчүдөн суроо бар дейт. Алло, саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиз менен. Сурооңузду бир берсеңиз. Сурооңуз бар эле. Угуп жатабыз сизди. Министр мырза, айтыңызчы, бизге мына үй бүлөлүк медицина борборлору керекпи? Сиздин сурооңузга чоң рахмат. Мен биринчи министр болуп келгенден кийин бир демалыштан кийин указга кол койдум. Бул мурдакы территориальный больницаны и ошондой эле системди коштук. 24 азыркы кезде райондогу больницалар менен ошол жердеги системдер кошулду. Себеби кичинекей, бул 100 000 киши барына коштум. Себеби бир эле кичинекей аймакта 2 главврач бар экен, 4 зам главврач бар экен, и ошондой баягы ар бир структурасы бар экен. Бул жөн эле бюджеттен акча кетирип, ошол эле кезде биздин медиктер ССМ'де иштеген медиктер территориальный больницада иштеп атыптыр. Ошону менен бириктирип азыркы кезде ФОМС деп коет, ошо финансовый жагын ойлоп бир 10-15 күндө бүтүрүп бардык жерде аймактарда бул иш жүрүп атат. Чоң рахмат. Жанагы эле суроонун тегерегинде суроо бергим келип жатат. Медициналык жогорку окуу жайды бүткөн студент жумушка киргенде 0,5 ставка менен кирет. Бул студенттерден келген суроо. Бул ставка менен жумушка кирген кызматкердин айлык акысы 2500 сомдун тегерегинде болот дейт. Ал эми ошол эле учурда эгерде бир ставка менен кирген чандагана кездешет, алардын айлыгы 5000 сом тегерегинде дейт. Бул боюнча көз карашыңыз кандай? Мен 37 жылдан бери дарыгер болуп иштеп, бул проблеманы абдан жакшы билем. Ошондой болуп саламаттык сактоо министерствосуна министр болуп келгенде биринчилерден болуп мен бул суроону көтөрүп чыктым. Эми үчүн дегенде 2010 жылдан бери саламаттык сактоо доктурлардын манаясы көтөрүлбөптүр. Көтөрүлбөптүр. Эң аз болуп калган экен, 5000 сом болуп калган экен. Азыр биз министерство финансовго, өкмөткө өзүбүздүн көз карашыбызды билдирдик, канча пайызга көтөрөт экенбиз деп. Жогорку кеңештен да депутаттар да ушул вопросту көтөрүштү. Азыркы кезде өлкөбүздүн кыйналып тургандан 20 жылы бул көтөрүлбөйт. 21 жылы экономика жакшы болуп өзүп өнүп кетсе, мен ойлоп атам, биринчилерден болуп ушул саламаттык сактоо министерствосунун эмеси каралат. Бирок мен жагы жанакы айтып кетерим, аймактарда, алыскы аймактарда бош орундар бар. Мисалы алсак, азыркы быйыл мен келип ошо аймактардагы больницаларга жаш адистерди жөнөтүп атабыз. Алар барып бир ставка, бир жарым ставкага чейин иштешип,
ошол эле кезде депозиттеп коет. 3 айлык кварталда 38 миң сомдон берип турат. Ошол жердеги аймактын главврач акимдер менен сүйлөшүп, жатаканасын чечип берип атышат. Берип атышат. Бирок жана айткандай, бардык шаарда калып, чоң-чоң ушул районун центринде калса, штатта жок болгон үчүн 0.5 ставкага кээ бир жерде билем 0.25ке да алып иштеп атышат. Ал эми абдан эле аз айлыкка иштеп атышат. Эми бул жерде баса белгилеп кете турган нерсе 7 жылдыкпы же 8 жылдыкпы ушундай узак мөөнөткө созулган ушул медицина тармагын тандап алган студент ошону бүткөндөн кийин көпчүлүк бөлүгү биз буга чейин ушундай репортаждар жасаганбыз. Көпчүлүк студенттер бул тармакка барып иштегенден баш тартышууда да. Анткени өзүңүзгө белгилүү болгондой бул тармакта иштеген 5000 сом же болсо 10000 сом айлык алып иштеген медицина кызматкери бул тармакка баргысы келбейт. Бул күнүмдүк тиричиликке да жетпейт. Ошол боюнча эми сиз айтып жатпайсызбы бир идеяларды, сунуштарды киргиздим деп жатасыз. Эми бул канчалык деңгээлде ишке ашат? Буга азыркы бизди көрүп жаткан медицина тармагын бүткөн студенттер ишене алышабы? Ишендире тургандай кылып бир жооп бере аласызбы? Биздин азыркы кезде силер айткандай 1.5 миң студент ошо медвуздарды бүтүп атышат. Ошолордун силер айтып кеткендей аз эле эмеси жумушка орношот. Жумушка орношот. Себеби биринчиден ошо үй бүлөсүн багалбаган, экинчиден зарплатанын астыгынан болуп атат. Бирок мен билем эгер ушул врач кесибин тандап алгандар врач болом дегендер зарплатага карабай эле күнү түнү дежурствода алып күнү түнү иштеп атышат. Иштеп атышат. Көбү жакшы адистердин бардыгы Сунайынан башка өлкөгө кетип атышат. Жакшы адистердин бардыгын биз алып кетип атабыз. Мен муну өкмөткө да койгом. Биз жакшы адистерди кармап калыш үчүн биринчилерден болуп бул зарплатасын көтөрүп беришибиз керек. Эми муну баса белгилеп кетпесе болбойт. Себеп дегенде мынакей бала эле алса эне эмчек салбай. Сиз дагы ар бир министрлик өкмөттүн бир баласы катары да. Мисалы үчүн эгерде бул көйгөйдү мисалы үчүн өкмөткө жеткирсе, өкмөт ошону колдосо сөзсүз түрдө жанагындай июнь-июль айларындагыдай пандемия учурунда ушундай оор кырдаалдарда биздин медицина тармагы өзүнүн алсыздыгын көрсөтө албайт болчу деген ойго келгим келип жатат да. Кийинки суроого өтөрсөк, медицинадагы тармагын өнүктүрүү жолунун кандай ыкмалары бар? Азыр бир реформа жүргүзөйүн деген оюңуз барбы? Кантип же болбосо башка азыр чет мамлекеттен дагы келип жатпайбы? Алар менен тажрыйба алмашуу максатында же болбосо биздин медицина ошол чет батыш Европабы же болбосо өнүккөн өлкөлөрдөгү медицина тармагынын тажрыйба алмашуу максатында барып алардын бирдемкелерди үйрөнүп келсе болобу? Кантип өнүктүрө алабыз? Биз медицина тармагында көп жылдан бери иштеп жүрүп өзүмдүн ушул министр болуп келгенден кийин кантип реформа кыла турган идеяларды көрүш үчүн Турция саламаттык сактоо жагын карап чыктык. Белоруссияныкын карап чыктык, Россияныкын карап чыктык. Бизге мен ойлойм Турциянын кишиге жакыныраак болуп, азыркы кезде Турциянын саламаттык сактоо министри менен сүйлөшүп, ошол Турциянын саламаттык сактоо эмесин реформа кылган Хасан деген профессор менен мен да сүйлөштүм, жолуктум. Ал дагы келип бизге консультация бергенге даяр болду. Ал келип консультация берип бизде көрсөткөнгө ошол Турциянын айлык төлөп бере турган болушту. Бизден эчтеке кетпейт, биз азыр мынакей күтүп атабыз. Экинчиден медицинада коррупцияны токтотуш үчүн жана фармацевтический фирма июнь-июль айында бир эле дары 10 эсе 5 эсе көтөрүлүп кетти. Эмне үчүн мындай болду деген суроолор да мага көп берип атышат. Муну токтотуш үчүн аны дагы биз таптык. Бул цифровизация здравоохранения деп коет. Ошону биз кезеге киргизип алсак ал дагы. Аны дагы Турциянын саламаттык сактоо министри менен сүйлөштүк. Алар дагы бизге көп акча грант катары берген атат. Ушуну биз киргизип алганга. Эгер биз ушуну киргизип алсак, мен ойлоп атам, медицинада и коррупция да жок болот, ошол реформа да болот. Эмне үчүн дегенде, аларда Турцияда 3 эле киши ошол реформаны кылган экен. Ошонун бир кишиси бизге келатат да.
Алмагадыр мырза, бизде көрүүчүлөрдөн дагы бир суроо бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Алгач өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду бере берсеңиз болот министр мырзага. Мен Бишкек шаарынын тургунумун. Эле деги мобильный группа иштеп атат го Бишкек шаар боюнчачы. Ошо мобильный группаларда иштеген. Бирок суроо аягына жетпей калды мобилдик группалар боюнча. Азыр мобилдик группалар иштеп атышат. Көп эле медиктер ушул мен ойлоп атам, мындай эже ошол мобилдик группада иштеп аткан медиктерден кодоп атам да. Алардын бир күн бизде ошол өкмөттүн токтому бар. Токтому бар. Бир күн иштесе очактар жерде 3 миң сом, средний 2,5 миң сом бир аз көр помощтардакы болсо, ошо ковид менен ооруп калганды көрүп алып келсе, бир вызовка 750 сомдон төлөнгөн. Токтом немелер бар да, медиктер билет. Ошол акчалардын баардыгы сентябрь, октябрга чейин төлөнүп берилди бүт баардык. Биздин эмеси жок, ноябрдыкы мынакей бизге берсе, бизде акча бар, биз төлөп беребиз аларды. Бизде дагы көрүүчүлөрдөн келген суроо медицина пандемия учурунда аябай алсыз болду дейт. Сиздин көз карашыңыз боюнча, анткени ыктыярчылар тобу көпчүлүк учурда ошо медицина кызматкерлерине кошо ошо жарандардын өмүрүн сактап калуу үчүн чоң өздөрүнүн салымдарын кошту да. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айткым келет да, ушул маселени алкагында ыктыярчылар бейтаптын ден соолугун сактап калуу аракетин көрүп жатып, мынакей коопсуз шаары долбоорунда дагы бир топ жанагындай түйшүктөргө дуушар болду дегим келет да. Бул жакта дагы өкмөттүн ошо тиешелүү мекеменин кызматкерлери дагы эске алат деген ишеничтебиз. Ушул учурда сиз ыктыярчылар боюнча эмнелерди айтып бере аласыз? Ыктыярчылар чоң бизге жардам берди. Мен жана айтып кеткенде июнь аялындагы трагедияда өкмөт дагы, саламаттык сактоо министерствосу дагы, больницалар дагы, дарыгерлер дагы бул жаңы оор болгон үчүн даярдык жок болуп калды. Ошондой кезде ыктыярчылар, волонтерлор көп жардам берип, биздин өзүбүздүн элибиз көп жардам берди. Себеби ковиддеги пневмония, башка пневмонияга караганда бул өпкөнүн тромбоз болуп калат экен дагы, дем алышы жетишпей калат экен. Ошого жана концентраттардын баардыгын берип, айыл-айылдарда дневной стационарды коюп, ошолорду ача калышып, ошол жака капельница коюп, ошолорду берип чоң жардам берип беришти да. Анан жана силер айткандай ошол кездеги көбү волонтерлор менен азыр да биз иштеп атабыз. Алар да бизге көп жардам берип атат. Алар да азыркы кезде өздөрүнүн мындай жардам бере турган пунктларын ачып алып, ошол жака кайрылгандарды больницаларга жеткирип, бизге да азыркы кезде Бишкекте жардам берип атышат. Алардын силер айткандай ошол кездеги нарушениялары, баягы безопасный город дегендерди мен ойлоп атам, өкмөт карап, ошол видеодон карап чечип бериш керек да. Алда суроолор бизге волонтерлор берип атат, көптөгөн штрафтар бизге келип атат, кантип биз төлөп беребиз? Министерство, саламаттык сактоо министерствосу ал жагын мен ачыкылай айтып атам. Ал жак жагын биз чечип бере албайбыз. Ооба, чечип бере албайсыз. Бирок өкмөт ал маселени сөзсүз түрдө караш керек деген ишеничтебиз. Бизде дагы бир коңгуроо бар экен. Алло, саламатсызбы? Кутмандуу, кечиңиз менен. Биз сизди угуп жатабыз. Саламатсыздар. Министр мырзага бир суроо бар да, мына Нарын облусунда, Нарын шаарында медсестралар Красная линияда иштеп жүрүп, пандемия жугуп, анан ушул октябрь айында больницага чакырталар чыкты да. Анан ушул медсестралардын жанагы пулдарын берилүүчү пулдар эмне үчүн төлөнбөй жатат, ушул убакка чейин ошону сурайлы деди эле. Рахмат сурооңузга. Мен жана да жооп бергендей, азыркы кезде баардык Кыргызстан аймагынан бизге 2400 ак келип түштү. Мен ойлоп атам, Нарындагы шаарынан келип түштү. Ал жерде азыркы кезде каралып атат. Эгер ошол кызыл зонада иштеп, ошол жерден заражение болуп, бүт бар документтер туура болсо,
Biz tölep beriyoruz. Rahmat. Bul маселеге сиз жогоруда токтолдуңуз, региондогу ооруканаларда квалификациялуу дарыгерлер эмне үчүн жетишсиз? Бул багытта өзгөрүүлөрдү жасаса болобу? Мен биринчилерден болуп муну ойлонуп чыксам, квалифицированный жакшы дарыгерлер көбү. Жанакы эле зарплатаны манайдын эмес аз болгондуктан семьясын багыш үчүн, үй бүлөсүн багыш үчүн башка өлкөлөргө чыгып кетиптир. Азыркы кезде biz oşulorda karmap kalışı üçün aymaklarda depozit vraça dep koyduk, oşonu girgizdik. Oşlerden ele hazır daha biz girgizip atabız, 3-4 rayonda hakimdir 10 yılga договор түзүп, alarga üy berip, jatanak berip. Oşol 10 yıl üçlerde iştezen, oşol özünde kalap degen eminen işletişip, göğüp vapros torusu bine çeçip atabız da. Эми сиз мынаки жогоруда баса белгилеп кеттиңиз, бул тепкичтердин баарын басып өткөм дедиңиз да. Эми орточо эсеп менен эгерде өзүмдүн жумушумдан айрылгым келбейт деп иштеген дарыгерлерге, мисалы үчүн, коррупциялык жолдорго барбагандарга ошол айлык маанисы бүгүнкү күндө канчалык жана канча сом тегерегинде болсо ушул бейтаптарга болгон мамилеси өзгөрөт? Сиздин көз карашыңыз боюнча. Мен азыр көз карашым боюнча азыр медиктердин көбү мурун июнь айында красный зонага деп кызыл зонага кирбейбиз деп эметип ачса, азыр наоборот киребиз деп атышат, иштейбиз деп атышат. Себеби ал жерде иштегендер 30 миңден 70 миңге чейин табып атат. Мен ошолор менен сүйлөшсөм, эгер айлыгыбыз ушундай болсо, биз эч жака кетпейли, ушул жерде иштеп эле ушул үй бүлөбүздү багат элек деп атышат. Бул суроону бергенин себеби азыркы учурда мынакей көпчүлүк медицина кызматкерлери же болбосо ошол бейтаптар ооруканага барган учурдан баштап бул да көрүүчүлөрдөн келген суроо, консультациясына эле 500 сом акы алышат дейт. Андан кийинки сумманы айтпай эле коелу дейт. Акча бергенде ала беришет, бул коррупцияга жол ачып жатпайбы дейт. Ошондуктан эгерде медицина кызматкерлеринин айлыгы жогору же болбосо өзү талабына жооп бере турган болсо, анда ал жаман жумушка ошол коррупциялык иштерге барбайт жана да бейтапка жакшы мамиле кылууга шарт түзөт деп ойлойм да. Сиз туура айтып атасыз. Эгер айлык маанайы үй бүлөсүн бага тургандай болсо, ага мен ойлоп докторлор, медиктер барбайт. Бул суроону дагы эми өкмөттө көтөрүп чыгасыз деген ишенчтебиз сөзсүз түрдө. Экинчи толкун боюнча мынакей бизге мындан 2-3 жума мурда массалык маалымат каражаттарынан аркылуу коомчулукка маалымат берген эле экинчи толкун аябай катуу болот деген. Учурдагы экинчи толкун боюнча сиздин көз карашыңыз кандай болуп жатат? Баа берип кетсеңиз. Азыр экинчи толкун катуу эле болуп атат. Катуу болуп атат. Айтып атам, биздики баягы недельный прирост деп коет, ошого караганда бизде абдан эле көп оору болуп атат. Күнүгө билесиздер, сентябрдын аягында октябрь айынын ноябрдын мынакей ортосуна чейин күнүгө 500-600-700 кишиге чейин ковид менен ооруп атышты. Бирок биз июнь айындагы катаалчылыктардын баарын билип, ар бир аймакта бош орундар деп коет, тиги эмеде больницада, стационарда даярдап койдук. Бишкекте да даяр бар, баардык жерде. Күнүгө мен эртең менен ушул өзүмдүн эмем боюнча баардык жерден маалымат алам, канча койка кайсы жерде бар. Кокустук болуп бир жерде бош орундар азайып баратса бизде резервный койка деп коюшат, ошолорду биз ача калабыз. Дары дармектер, средства индивидуальной защиты 3 айга чейин жете турганды биз даярдап койдук. Ошонун себебинен азыркы кезде мурдакыдай болуп азайташ андай мындай жок болуп атат. Бишкекти айтсам, биз дагы Бишкек боюнча да даярданып алдык. Азыркы кезде бизде 200-250 койка Бишкекте резервте турат. Эгер керек болуп калса, мынакей Семетей деген Ганси дегенде 1350 койкалуу палата интенсивной терапии деп коет, реанимацияны 50 койканы даярдап, ремонт кылып, ичиндеги оборудованиянын бүт бар менен турат. Эгер
муктаждык болсок, биз ошолорду ача коебуз. Эми жай мезгилинде органдардын саны аябай эле көп болду. Ошол сиз жогоруда айтып кеткен стационарларда орундар калбай калды да. Учурда ошол жерде дарыланып жаткан бетаптар барбы? Азыркы айтып атпайм, азыркы кезде мынаки бош орундар бар, ооба, бош орундар бар, дарылар бар. Биз айтып атпайбызбы, мынаки Бишкекте жана көбөйүп баратканда, биз мурдакы соматический деп коет, башка оорулар менен ооруп аткандарды башка жака которуп, ошол жерди ковид ооруларына даярдап эдик. Биз алсак, мынаки национальный госпиталда 400 место даярдадык. Азыркы кезде Лагминенко менен Московскийде турган 300 койкалуу имаратты дагы ремонт кылып бүтүрүп атат. Ошентип мен ойлоп атам, бардык жерде бош орундар бар. Жок, бош орундар бар. Мен айткым келип жаткан себеби, ал жерде бош орундарда ошол дарыланып жаткан бейтаптардын саны барбы? Саны бар. Канчага жетет? Анткени биз дагы мынакей көрүп билип жүрөбүз да. Күнүгө ковид оорусу менен мынакей бүгүнкү күндө 7230 больной ооруп атат. Анын 3100-дөн 3102-си ошол стационарда дарыланат. А жеңил оорусу менен болгондор 3500 амбулаторунда дарыланып атат. Эми бул жерде баса белгилеп айткыбыз келип жатат да, азыркы учурда бизге белгилүү болгондо көпчүлүк стационарлар мурдагыдай эле эмес, бош орундар аябагандай эле көп, оорулардын саны эми аз деп айтсак болот. Бирок ошол эле учурда коомчулукта бул пандемияга, коронавируска бир анча деле маани бербей калган учурларды, жанагы жайдагы учурду унутуп калган адамдар дагы бар да. Анткени мына коомдук жайларда, транспорттордо эч кандай маска тагынбай эле бул ооруну мындай көзгө илбеген жарандарга эмне деп айткыңыз келет? Мен айткым келет, эмчин дегенде азыркы кезде көбү жаштар айтышат экен, биз оордук, экинчи оорубайбыз деп. Бирок мен көп окумуштуулар менен сүйлөшүп турам, окуучулар менен кипир алып турушабыз. Азыркы кезде экинчи жолу ооруп калгандар көбөйүп баратат. Бирок Кыргызстанда биз катталып элек. Анан биз өкмөткө да кайрылдык, себеби азыркы кезде силер айтып кеткендей, баягы санитарно-гигиенический норманы сактабай калыштык. Кайдыгердик болуп калды. Тойлор болуп атат, кафелер ачылып атат, ресторандар болуп атат. Эгер ошол жерде мынакей Баткенде, Жалал Абад областында абдан чоң болду эле, ал жерде тойканалар жабылып, эмелер жабылганда ошол эле тойду үйүнөн кыла башташты. Үйүнөн кыла эле, үйүнөн өткөрүп көбү түшө башташты, көбү ооруй башташты да. Мен кайрылып кетким келет. Ковид оорусу бул дагы бир жылча, бир жарым жылча созула турган оору. Ошондон биздин атактуу адамдарыбыз каза болуп калды. Ошоңорду сактап калыш үчүн бардык биз саламаттык сактоо министерствосу берген санитарно-гигиенический нормалардын баарын сакташ керек азыр. Чоң рахмат. Бүгүнкү саламаттык сактоо тармагынын бүгүнкү абалы туурасында урматтуу телекөрүүчүлөр сөз кылдык. Бизде студияда конокто Алымкадыр Бейшеналиев, Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министри студияда коноктолду. Алымкадыр мырза, ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Медицина тармагында сөзсүз түрдө өзгөрүүлөр болот жана реформаны жүргүзөбүз дегениңизге толук ишенебиз. Алдыда алгылыктуу кадамдар болушуна дагы чоң үмүтүбүз чоң да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер учурчак көрсөтүүсүн көрдүңүздөр. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнгө чейин сак саламатта калыңыздар.